Токмоктун мэри менен болгон окуяда депутат катары алсыздыгыңарды түшүнгөн жоксузбу? Түшүндүм. А эмне кылайын? Вот эмне кылыш керек? Токтоп коеюнбу, иштебей коеюнбу, эмне кылайын? Кесиптештериңиз да ошол жакта кандайдыр бир мындай колдоо көрсөтүп. Бул жумуш азыр деле бүтө элек, например чи. Просто көрөйүн деп атам да, көрүп көрүш керек болуп атат да бул жак жагындачы. Макул. Ал спортзал менин спортзалым эмес, Токмок меники эмес. Токмок ошол мэрдики, спортзал дагы ошол мэрдики, Токмоктогу эл дагы ошол мэрдики. Надо будет, жакшы иштей турган болгондо, мен барганда Токмоктун эли мени кууп чыгыш керек болчу: «Сен эмне келдиң, эй? Байкуш иштеп аракет кылып атат биякта, бул биздин мэрибиз», — деш керек болчу мен барганда. Андай болбой атканы үчүн, ошол себептен ушундай ситуация болуп атат азырчы. Аны канча можешь, ал мэр иштей да берсин, ошол жакта боло да берсин, эмне болгон маалда дагы эл көрөт, эл билет ким биякта туура айткан, ким туура эмес айткан, ким туура кылып аткан, ким туура эмес кылып атканын эл билет жана көрөт. Ошол себептен мен айтып атам го, мен вообще мындай бул боюнча переживать этип дагы, ойлонуп дагы, ой коротуп дагы неметпейм.